Ошол кезде Раматлык өзүнүн тирүү, анан аял да ооруп аткан кези экен. Анан: «Жигиттер, — дейт да, басып келип туруп отуруп туруп эле айтат да, — аялыңарды азыртан жаш кезинен жакшы баккыла, жакшы карагыла», — депчи. Биз өкмөт тиги приказ, закон деп, баягы кызматкер да жеп жүрүп карабаптырбыз. Мына азыр эми алып барбаган жерим калды. Кытайга азыр жибердим, народный медицина деп. Эми ошол жерден көрөбүз, жакшы болсо, ошол жерден жакшы болуп кетет, болбосо билбейм деди да. Андан кийин келгенден эле бир жарым жылга жетпей эле каза болуп калды аялчы. Анан өзү бир жылдан кийин каза болду. Анан ошонун сөзү эсте калыптыр да: «Аялыңарды жаш кезиңерден жакшы карагыла, каарыганда ошо аялыңардан башка силерди эч ким карабайт», — деген экен. Аялды эми аял кылып биз жаратабыз, кыз кылып Алла Таалам жаратат. Ошондуктан барган кыз жаман, келин жаман эмес, кыз жаман эмес, барган жер жаман болуп калышы мүмкүн.